Super TV'nin jalpı süйт көрүүчүлөрү, бүгүн 21 март, Нооруз майрамы күн менен түн теңелип, азыркы учурда кыргызстандыктар ушул майрамды майрамдап жаткан учуру. Биз сиздерге дал ушул майрамдан түз берүүнү алып беребиз. Биз менен бирге болуңуздар. Жерибиз береке кут кетпесин алас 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 арбаледен калас бак төлөттү ала кел чар кайланган таранчыга мунусу сизге бизге мага сепкиле ууштап кана балбылдап чырактай жана көр кызы кел Мекендештер, кымбаттуу кыргызстандыктар, кыргыз эли тээ байыртан бери табият менен эри шаркак жашап, ата конушунун ар бир ташы менен мөлтүр булагына аяр мамиле кылып келген улуу эл. Ата бабаларыбыз жаратылыш кубулуштарына да терең маани берген. Жер жибип, тоң ээрип, мезгил ырат алмашып, күн менен түн теңелип, жаратылыштын кайра жанданышын жыл башы катары так белгилеп келишкен. Мына ошол жаңылануунун жана жаңы жашоого умтулуунун күнү катары белгиленип келе жаткан Нооруз майрамыңыздар менен баарыңыздарды чын дилимден куттуктаймын. Нооруздун тарых таржымалы кылымдардын кыйырынан бери келип, көптөгөн элдер чыдамсыздык менен күтүп, достуктун, ынтымактын, биримдиктин белгиси катары майрамдала турган улустун улуу күнү деп аталган. Нооруз майрамында жалпы кыргызстандыктарга, алыс жакында жүргөн мекендештериме жалаң жакшылыктарды, жаратман иштерди, ийгиликтерди каалаймын. Жылыбыз ар тараптуу жетишкендиктердин жылы болсун. Урматтуу мекендештер, өткөн жылы дал ушул көктөм майрамын өрүкзарлуу баткенде белгилеп, мекен чеги башталган бул өрөөндүн өсүп өнүгүшүнө тилектерибизди айткан элек. Чек ара көйгөйлөрүнө байланыштуу Баткен облусунун калыбына келтирүү жана баткендиктердин коопсуздугун камсыздоону улуттук эң башкы маселелердин бири катары белгилейбиз. Бүгүнкү күндө чек ара аймагындагы элибиздин социалдык көйгөйлөрүн чекесинен чечип келе жатабыз. Баткен өнүксө, мамлекет өнүгөт деп Баткенде айтылган тилектерде кийинки муундарга чек арасы толук такталган, тынчтыкта жана бейпилдикте жашаган жаңы Кыргызстанды өткөрүп беребиз деп сөз бергенбиз. Биз бул ишти сөзсүз аягына чыгабыз. Урматтуу агайын туугандар, биз баарыбыз жаратылыштын жанданышы менен алдыбызга жаңы максаттарды коебуз. Жыл соңуна чейин бир катар иш-чараларды мерчемдейбиз. Алардын аткарылышын жараткандан суранабыз. Бул берекелүү майрам күнү ата бабаларыбыз соко менен бороз салып, үрөн сээп, жылыбыз жакшылыктардын, токчулуктун, молчулуктун, тынчтыктын жылы болушун жараткандан тилеп келишкен. Деги эле Нооруз майрамы илгери үмүт, айкын максат, талбаган эмгек жана бекем ынтымактын ажырагыс биримдигин айкалыштырып тургандай. Улустун улуу күнүндө биз дагы ата баба жолун улап, кыштын камын жазда көр демекчи, жаз жарыш маалында кайсы тармакта иштебейли,
japatırmak, talbay meyen etkiluğa çakırat ilim. Bugünkü günde mezgil, dünyadaki şart çağday ıkçam kavulduğunu, ıkçam çeçim kavulalığını, ıkçam hareket görüğünü talap kıluğda. Buğa çeyin tilekke karşı, qoğumuzda çoğun içine, karı jaştı bey, ar kim öz milletin kılbay, ölkönün sayasatı menen gövrüğe galektenip, uluttuk ekonomika jaatındagı maselege koş köngül mamile jasalıp mani berilbey kelgen. Koktuk olot, uruçuluk, jerdeşçilik, tanış biliş sayasatı qoğumçuluktun baş orusuna aylangan. Ar bir jaŋı kelgen jetekçi, ölkönün önügüşün keçeŋdetken jaŋdaylarga, özdörüne çeyinkilerdi şıltoo kılmay adat bolup kalgan. Biz mındaydı toktotuşuuz kerek. Bulardın baarı önügüge kedergisin tiygizip, azırkıga çeyinanın kesepetterin tartıp kelebiz. Bugün uçur başka, zaman ıkçam önügüp, düğüne ölkölörünün aldında jaŋı talaptar, jaŋı çakırıktar koyuluda. Mınday özgörüülördün fonunda Kırgızstan bir silkinip, jaŋıça oylonuuga, jaŋı gözkaraştardı kalıptandıruuga umtuluşu abzel. Ardaktuu zamandaştar, Kudaydın kulağı süyünsün, 2 jıldan beri ölköbüzdö bekem ıntımagıbız, japırt hareketibiz menen gözgö görünörlük işter jasalıp jatat. Ötköl gezeŋ ayaktap, önügü köçü başталdı desek bolot. Köçübüz buyursa bara-bara dağı da tüzdölöt. Biz ölkö jetekçiligi, el işenim artıp bergen milletlerdin ötösünö çıgууга тийишбиз. Ölkönün koomduk, sayasi, sosyaldık jana ekonomikalık turmuşunda gelecek muğundar tarafından tuğra bağlana turgan köptögön mıktı jörölgölör menen jakşı saamalıktar jaralууда. Jogoruda belgilegenimdey, jer jüzü tabiattın ar kanday apaat kırsıktarına kavulup, iri askeri konfliktler çıkıp, dünyalık ekonomikada olkus olkuluklar bolup, alardın taasiri tögöröktün tört burçuna taragan maal. Bunun kesepeti bizge de jetip, bağlar eseleb östü. Mınday şartta önügü adamların jeti ölçöp bir kesip, oşol ele maalda ıkçamdatıp jaso oŋoygo turbastığı belgilü. Oşentse da biz sosyaldık bağıtta, mamlekettik kızmatlarda iştegenderdin emgek akıların kötörüüge jetiştik. Baarıbızga belgilü sebepter menen sosyaldık köygöylördön dagı ölkönün bütündügü birinci orunga çıkkan koopsuzduk maselesinden ulam, korgonuu jaatında bir top iş hareketlerdi jasoogo үлгүрдүк. Миллиарддаган каражаттарга заманбап аскерий техникаларды сатып алдык. Бүгүнкү күндө кайсы мамлекетти албайлык тышкы дүйнө менен карым-катнаш түзбөстөн өз алдынча өсүп өнүгүп кетүү кыйын. Мындай шартта эң алды эл аралык коомчулукта өнөктөштүк, достук мамилелерди калыптандыруу зарыл. Биз стратегиялык өнөктөштөрдү күтүп, тарапташ жана дос өлкөлөрдү таап, алар менен кызматташуу процессин жолго койдук. Андан кийинки эле аракеттер катары деңизге түз чыгуу мүмкүнчүлүгүбүз болбогон биздин өлкөбүздө алыш-бериш каттамдары үчүн жол коридорлорун түзүү, башкача айтканда Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолунун курулушуна чоң маани берилүүдө. Ошону менен бирге ички жолдорубуздун абалы жакшыртылып жатканына дагы күбөсүздөр. Ошентип, сырткы мамиле, жол тармактарына олуттуу көңүл буруу менен катар эле Кыргызстанга инвестиция салам, жумуш орундарын түзөм деген тараптардын баарына жагымдуу шарттарды түзүү башкы приоритетибизге айланды. Кыргызстанда туруктуулукка күбө болгон чет элдик ири инвесторлордун асты келе баштагандыгын дагы өзүңүздөр көрүп жатасыздар. Албетте, мунун баары биздин башкы мүдөөбүз, калк турмушун жакшыртууга багытталган аракеттерибиз. Ар жыл сайын республикалык бюджеттин көлөмү жогорулатуу боюнча министрлер кабинетинин астына жаңы милдеттерди коюп, максаттарын аныктап бердик. Натыйжасын көрүп жатасыздар. Бийлик бутактарынын биргелешкен аракетинин аркасында республикалык бюджетибизден сырткары Кыргызстандын эгемендүүлүк тарыхында болуп көрбөгөндөй көлөмдө алтын корун топтоого жетиштик. Аны ар кандай кырдаалдардын камын көрүү үчүн коопсуздук каражатынын топтому катары кармап турабыз. Ушул сыяктуу көзгө көрүнөрлүк иштерибиз барган сайын арбып, алдыга койгон ой максаттарыбыз орундалып барат. Ооба, чечиле турган көйгөйлөр дагы деле көп. Аларды ырааты менен чечүүгө эркибиз да, мүмкүнчүлүгүбүз да жетет.
aleykümdün ağayın eldim başçısı. Aygül ayım canın dağılayım dardın ak kuzu. Elim cerim begim var bu degendim bergen baktısı. Ne böyle? Kalkından ıntımak olsun başkası. Başçımız da var olsun bakta alaydın aç kaça. Bugün süyündet kırgız kalkındı sümölöptün tatlısı. Kökçal babalarınday göz salarsız alıska. Çıratkan özü çar bolsun çararsız dalayı namıska. Ne böyle? Asmandın ulu kuşunda yakşım kar bulup çavutta. Biyikte ola temes mi bürküttün çayın alısta. El üçün kızmat kıla ver hiç uvakta talık var. Ne böyle? Umdulu varlığa getever bu vakit berer kalıs var. Atacurt'tun oğlu deva itılıp kalgın tarıkta. Hep bırak et. Kızdın ey oğlun atalı vanan kısmatın kalsın tarıkta. Hep bırak et. Кыргыз элинде улуу майрам болуп атат. Жер кебисте улустун улуу күнүндө кыргыз эл мен эмне демекчимин? Бардык ар бир адамдарга ден соолук каалайм, узун өмүр каалайм, иштерине ийгилик болсун. Мынакей 2-3 жылдан бери абдан заманыбыз жакшы болуп, өлкөндө өсүп атат. Мынакей канчалаган бала бакча, канчалаган мектептер курулуп атат. Мына ушинтип бара-бара жашообуз оңолуп, ушу майрамыбыз кут болуп, майрамыбыз кут болсун. Чоң рахмат. Рахмат эже, бар болуңуз, оорубаңыз сиз дагы. Рахмат. Урматты достор, азыр Алатау аянтында эл көп. Жүрүңүздөр. Болушунча биз азыр майрамдык маанайда чалдырып бергенге аракет кылабыз. Ассалому алейкум. Ата, жакшысызбы? Жакшы. Каяктан келдиңиз? Бул Бишкектен, Көлдүк болом өзүм. Жетегүз районунан. Бул шаарда жашаганым 56 жыл болду. Убагында музейди курдук эле. Мына жылдан жылга жакшы болуп, мына былтыр менен быйыл аябай эл. Карачы, эмне деген? Мына бүт Бишкек келди. Мен дагы калайын, дагы 2 жыл мындан да жакшы болот. Көчөбүз гүлдөп, үйүбүз өссүн. Балдарыбыз чоңойсун, эберелер. Бышык жыл болсун дейт. Эми быйыл бышык жыл болот. Аябай бышык.
Ошондон ден соолук берсин баарыңарга, өмүр берсин. Самыгла эми кыргыз орусчалап кетпедиби? Анан ден соолук берсин, өмүр берсин. Бар кыргыз элинде даже тиги дагы багы кошунан көрөк тиги өсүң бир тууганан көрөк кошунан кайрымдуу болот да. Kaçtasın? 5. 5 desin be. Bugün niye geldin beka? Kanday mayram? Bugün niye mayram? Noruz. Noruz mayram be. A Noruz mayramda neler bolot? Semeli. Anan? Ne bolot tağı bileşe? Va. Sen kiminden geldin beka? Apa. Aha anan. Atan. Ата келди? Келген жок бу. А, достор, азыр учурда элдин бардыгы ушул тарапка кетип жаткан учуру, себеби дегенде ал жакта азыр жарманке башталат. Сизге ал жакта азыр болушунча чалдырып берген аракет кылабыз. Бул жакта азыр адамдын саны болжол менен канча десек болот? Болжол менен бир 5000ден ашыгыраак болушу мүмкүн. Так, маалымат жок. Болжол менен. А, достор, азыр бул жака кирелич. Бул жакта азыр байга чачы өрүлгөн кыздар. Бул жакта азыр топ таш ойногонун көрөбүз. Болушунча киребиз. Жүрүңүздөр. Азыр эмне оюн болот азыр? Топ таш ойноп жатабыз. Топ таш ойноп жатабыз. Мунун кыздары мурдатан эле ата-бабаларыбыз ойноп келген жана бул оюн кызыктуу. Аны кантип ойносо болот азыр көрсөк болобу? Да. Келиңиз, бияка алып келсеңиз. Кандай кылабыз муну? Биринчи чачып алабыз. Бирин окшошторду мынтип атабыз. Бирин окшошторду бири бирине эгер тийсе алабыз, эгерде тийбей калса башкасын издеп көрөбүз да. Мисалы бул экөө бири бирине окшош болсо, тийбей калса анда башка оюнчу кийинки оюнчуга өтөт да. Kaçı oyuncu oynasa olur mesela şu oyunda hazır? Bu da bu oyunda 3 kızdan başlayıp 7 kızga çeyin oynasa olur. Birok bu kızlar kaçı topko bölüm bir hiç kanı değil. Çünkü kaçı al göp olsa oşun çoğu oyun kızıqtı olarak bu da. Hazır şu oyunda kaçı çünkü var hazır? 15. 15 çünkü. Uşun çabağı bağırdığın kızlar uşun oyunu otaslar bazırı. Кеберлерибиз таштар менен 5 таш ойноп атабыз. 5 ташта көрөлүш келиңиз. Аяз. 5 таш ойну. 5 таш жасасыз. Бул да кайрак. Давайте просто вот так. Эгер биздин үстүбүзгө ушу таштардын үстүнө дагы бир таш кооз тийбей турса, анда бул биздики болот. Ал азыр меникине байкап турсаңыздар тийген жок. Мен албайм анткени. Булардын баары тийишкен жок, мен алам. Деп ойнойт. Сонун ойнойт турбайсызбы? Буну мен кичине кезимден баштай эле ойнойм. Буну мага кичине кезинде энем үйрөткөн үйдө. Аябай кызык болуп, кызык оюн. Калганыбыз эмне кылабыз? Эмне таланттарыбыз бар? Эмне макал лакап деген билет? Баарыбыз эле билет. Макал лакап жаңыбыз бар сизде. Айтыңыз атайын. Кыздын кырк чачуу. Кызды үйдө кыл жатпайт. Жигитке жетимиш эне разык кылат. Токтогулдай ырчы бол, толбайдай сынчы бол. Эй, ким да? Эшигин көрүп төрүнөт, апасын көрүп кызына. Ким кичи? Жок эч ким э? Бар. Бали, эч кол келиңиздер. Азаматсыз. Улантырыңыздар анда. Ивандарга колдонуп атат, азыр чехол кылып атат. Кийимдерге кошуп тигип атат, азыр кийимдерге кошуп артисттер 2,500 доллардан эмеге Алматыга коюшуп коюп жатат. Ошондойлорго да кетет. Бүт эле бардык укуктарга комплекси канча?
Метрлеп сатам. Өз қолыңыз менен жараттыңыз апа? Мына өзүмдүн менен жасап жатам. Мен 99 жылдан бери баштап ушул ишти өнүктүрүп, мынан башка дугустроны кажарлардан бери согом. Аллага шүгүр, менин кредитим да ушул, финкам да ушул, шуну менен жан багып атам эле. Анын башым да оорубайт алардын акчасы менен. Сонун апа, азыр ушул дал ушул мен алып берейинчи азыр. Опа, достор, булар көрөлчү азыр. А, булар деген чоң экен, э? Муну көрөлү. Булардын баары эле бирдей апа, э? Муну канча убакытта кылсоот апа? Мына эми ук түзгүчтө эми биз эми болуп калганбыз. Бир 8-9 күндө бүтүп калабыз. Кыкырда жылкы кишедер, кишедер, казанда турбаса бышканер, бышканер, ошолда толуп кыргызбы. Алдары миндесе, алдары миндесе, дебере миндесе кызырдер. Көздөрү жолдон Se buruk se pülecek to Çok olmaya çaracak basa Ay doğuş o kolu kırsı Kırmızda cümle işede İşede Kazanda turvasa bışkane Bışkane O solda tolu kırmız mı Aldar mindese Aldar mindese Devere mindese kızı Aldar mindese, devere mindese kızdı. Bale, bale, bale. Бул жака эми му атайын колом кет менен жасалган канча азап менен жасалган ноокаттар да. Анан көпчүлүктү кое берсек деген биздин эмгегибизди барктаган бар, баалаган бар, билбеген бар да. Анан тебеленип муну баарысы кир болот. Анын үчүн биз канча убакыт бою ушун тазалашыбыз керек да. Мээнетибиз тебеленип кетип атат да, ошон үчүн киргизбей атабыз. Болбосо элдин баарысын эле көрсөтө бермекпиз. Келиңиз апа, азыр тааныштыралчы, чети менен тааныштыралчы. Эмнелер азыр биякта, эмнелер бар, эмнелер жок дегендей. Бул көчмөн элдин баягы гүл азык тамактарын жасап келдик. Бул ортодо турган нан улук, борсок, көөкөр. Бул болсо күйөө баштыкка салына турган борсок. Илгери кыздар күйөөгө чыкканда ошо кыз калган жак ушу күйөө баштык деп ушуну салган. Бул жакта болсо уйдун сүрсүгөн эти бар. Койдун сүрсүгөн эти бар, жылкынын эти бар, казысы бар, картасы бар, чучугу бар. Бул жакта болсо карындагы сармай, бул болсо акшак, бул болсо арпа талкан, бул болсо буудай талкан. Анан бул жакта болсо сүт тамактар, куруттар бар. Биз эми буга бул тамактарын сүрсүткөнгө бир ай убакыт кетет. Туздап туруп сүрсүтөбүз. Анан борсокту жасаганга 2 күн кетти, камырын ачып анан ушул тасуркону жасаганга эми 1 ай дайындандык. Апа, үстүңүздөгү кийим сонун экен. Бул аталышы кандай мына? Байбичелер кийген түлкичик. Түлкичик колунда бар байбичелер кийген. Илгери бул ушуну биз сактап кармап келатабыз. Бул дагы жоголуп атат эми. Бирок биз эми ошо апаларыбыздыкын сактап кармап калдык. Анда ооз десек болот апа, э? Келиңиз. Бул күйөөгө куржун баштыкка салына турган. Муну түшүндүрүп бериңизчи апа, кененирээк эмне болгон? Бул борсокту күйөө борсок деген себебибиз кыздар турмушка чыкканда күйөө баштык алып барат. Анын ичине 3 адамга азыркыча айтканда мындай эме подарка дайындалат да. Анан ошого өзүнчө борзокту түрү менен, нанды түрү менен, конфетти түрү менен, анан күскү, тарак, атыр кылып бүт салып туруп, анан 3 жеңеге алып барабыз. Күйөө баштык ошол да. Ошого салынчу борзок бул. Аталышы дагы сонун экен, күйөө баштык. Бул жакта бул жерге азыр биздин өзүбүз Нажыбов Садыр Нуркожоевич кирип калоосун айтып, сүмөлөктөн ош тийди, сүмөлөктөн ош тийгиле. Сүмөлөк бул, э? Ал, келиңиздер, биринчи силер ош тийиңиздер апа. Сизден кийин ооз тийгин. Келиңиз. Жакшы тилек айтып ооз тийиш керек. Жылыбыз жакшы болуп, элибизде тынчтык болсун. Майрамыбыз куттуу болсун. Апа, менде азыр мындай суроо бар да. Эмне себептен ушул баягы сүмөлөктү ооз тиерде ушул шыпалак менен ооз тиебиз? Эмне себептен? Анын өзүнүн эмеси бар да. Салт боюнча ошол сүмөлөктү
Ilgeri ar kim мынтип кашыкты жанына салып жүрбөгөн да. Анан өзүңдүн денеңде жүргөн нерсе таза. Пальчик эме манжаларың. Ошон үчүн ар ким өзүн колу менен, манжасы менен ос тиген. Дагы бир рет анда ос тигил чапа. Ос тигиле. Урматтуу көрүүчүлөр, аябай сонун. Бул жакта мындай кандай десек атмосфера мындай болуп көрбөгөндөй азыр мындай өзүң дагы бир мындай жыр кайсың ишин көрүп алыпчы. Бул үйдү дагы ушу атайы Норузга жасап чыктык жаңы келди. Бул бай айтып калат го канча гана тапа? 12 канат 135 баш боз үй. Жаңы жасалып жаңы тигилди. Биринчи жолу тигилди жакшылыкка. Бүгүн биринчи жолу Ала Тоо аянтына Норуз майрамына тиктиңиздер. Ооба, ооба. Азыр апа көзүмө урунган азыр өйдө турайынчы. Дал ушул чоң олтургуч. Бул жака отурсам болот, э? Бул жака кимдир отурат? Хандын олтургучу. Демек мен хандын олтургучунда отурам, урматтуу достор. Келиңиз ушул боюнча айтып бериңиз чапа. Ушундай, э? Урматтуу көрүүчүлөр, азыркы учурда дал ушул жаңы тигилген боз үй, дал ушул ажабыз Садыр Нургожоевич ушул жака келип өзү сүмүлүктөн ооз тийип кеткен экен ушул биз кирген боз үйдөн. Мен азыр хандын ордунда отурам. Жүрүңүздөр анда. Кыргызстан өзүнүн эле кармап жүргөн оокаттары жыгач. Бул жакта болсо уйдун тежиси. Анан сөз жок, илгери хандар күмүш, алтын карматып жазаткан. Бул жер болсо күмүштөн тактырып жазаттык. Эпчи жак деп коет, аялдарга тиешелүү. Айымдарга тиешелүү болот. Бул жак болсо ашкана. Ашканадагы баягы оокаттар көрүнбөш үчүн чыктан деп чийден мындай кооздук менен тосуп идишагын бөлүп койгон. Анан өйдө келсек, бул саба, булга болсо кымыз пышылып, кымыз ичишкен көчмөн элден да урунган оокат болот. Андан кийинкиси бул жак көшөгө. Кыргызда уулун үйлөнткөндө келини уул келинге өзүнчө бөлмө кылып көшөгө тартып уул келин жаткан бул жагын. Андан биягында болсо сандык журкандар менен жыйналган төр жакта. Тиги болсо сайма туш кийиз, 80 жылдык өмүрү бар туш кийиз. Бул карышкыр ичик эркек киши кийген. Тиякты жакта болсо аяк кап үстүндө секичек, эштен келгенде эркек киши секичекке баш кийимин коюп койгон. Тигилер болсо дагы карышкыр ичик, тиги болсо аңтери, эме бул дагы байлыктын белгисин түшүндүргөн кыргыздарда. Тигил жакта болсо куржун турат, эркек киши баягы атка оокаттарын салып алып, чемоданын, азыркынын чемоданы, илгеркинин чемоданы ушул болгондо, тиги жакта болсо күмүш эр токум турат. Эркектердики сол жактан келгенде, атын чечип келгенде эр токумун тияка коюп, булагага коюп койгон, өйдө өтүп кеткен. Көктөм майрамы, Нооруз майрамыбыз жакшылыктарды алып келсин. Бул өзү кыргыздын өзүн күн түн теңелгендегиси, ак менен кара теңелгендеги майрамы болот. Жер жарылып, чөп чыгып, береке болуп, кыргыз элинде мол жакшылыктар болсун, баардык элибизде тынччылык болсун, адамдардын пейили бүгүнкү күндөгүдөй жаркырап жайнап турсун. Сонун. Апа, сиз дагы бар болуңуз, оорубаңыз Нооруз майрамыбыз менен. Байлык кол чабалар болсун. Келиңиздер абай. Баарыңыздарды кыргыз элин, кыргыз журтумду, элимди бүгүнкү Нооруз майрамы менен куттуктайбыз. Жакшы жылдардан болсун, токчулук, молчулук, тынчылыктын жылдардан болсун. Кыргыз элин баарын, бир туугандарымды, үйүн баарын куттуктаймын. Баламда. Атыңыз, атың ким? Расул. Расул, канчадасың? 7. 7 десиңби? Бүгүн эмне майрам болот? Нооруз майрам. Сен дайыма келесиңби Норузга? А? Дайым ушул Нооруз майрамына келесиңби? Ооба. Атаң менен келесиңби, апаң менен бе? Өкөнтүн. Сонун.
Көрүүчүлөрү, бүгүн 21 март Нороз күнү Супер ТВ телеканалынын атынан жалпы кыргызстандыктарды Нороз байрамы менен чын дилибизден куттуктайбыз. Жергебизде тынчтык, молчулук болсун. Биз сиздер менен коштошобуз, бирок коштошуунун артында сөзсүз түрдө жолугушуу бар.